ilgari 91-ci yılı kız bağı olgam. Роддомда бирок штап кеткен экен. Ан ал кызды багып алсам, ал баспаган кыз болуп чыкты менде. Инвалид кыз экен. Врачтар ал мезгилде мага айтпай, мен аны 2 жашка чыгып доктурларга суранып, анан бул жерге Ахмадет охрана материнства и детства деген жерге келген. Анан алар айтышты: "Вы не обижайтесь, но может она в будущем баспай калат" деп коюшту. Анан жана кызды багып, чоңойтуп, күнүтүн уктабай, ал сүттү билбеген, дагы жакшыса бестегилер бизге колдоп, мындай банкада сүт берет эле, ошолордон эметип, анан ал даже железодефицитный анемия болуп кетип, ушунчалык кыйынчылыкты өткөрүп атып, чоңойттум эле. Айсул Абдрахманова 4 кыздын энеси, анын экөөсүн багып алган. Азыр жүрөгү канап, каңыргы түтөп айтып жаткан 3-чү кызын бастырам деп 6 жолу операция жасаткан. Ошол операцияда айтты: "Мам, башка кылбай эле коюңчу, мен чарчадым операциялардан" деди өзү. Ошентип акыркы операция 16 жашында болду да, башка мен операция кылбай койдум. Но балдак мен басып, өзү аракет кылып, супсулуу кыз эле. Анан кийин эле ошон 20 жашына чыкты дагы, бир күнү өлүп калды. Ушундай жаман болдум, же ары бара албадым, же бери бара албадым. Айттым: "Кызым, эмнеге мени тыштадың?" десем, өлүк адамдын көзүнөн жашы куюлуп чекесинен чыкты. Уже өлүп калган экен. Тубаса майып төрөлгөн кичүү кызын Айсул эже аябай аракетчил эле деп эскерет. Эки буту баспай калса да, кол куушурга отуруп калбай, кол өнөрчүлүктү жакшы өздөштүрүп, кооз буюмдарды жасайт эле дейт. Ушулардын баарын ошону мен үйрөнгөнмүн. Ал жерде биз тигетек элек жанагындай эмелерди отуруп алып, шариктерди үйлөйт элек, кагаздан жана оригами жасайтык элек, лебедь жасайтык элек, жанагындай крючок менен токуп, бирдемелерди токуп коетук элек. Иша кылып ошол мезгилде инвалидтерге: "Силер келечекте өзүңөрдү бага турган иш өзүңөргө табышыңар керек, кийин келечекте кандай эмеге эметесиңер" деп тиккенден бери үйрөткөм бизди. Багып алган кичүү кызын оо дүйнөгө узатып, кум сарып отуруп калган эненин башына дагы бир сыноо түштү. Үч баланын энеси, улуу кызы Нуриза банктан кредит ала коюп төлөй албай, балдарын апасына таштап Россияга иштегени кетет. 82 жашка чыккан апасынын 8000 пенсиясы тамак ашка жетпей, мурун колго жасап үйрөнгөн эмгеги менен күн көрүп башташат. Анан кыздарды көрүп калса, обязательно розовыйды көрсөтөт: "Вам нравится вот этот цвет?" деп. Анан эркек балдарды көрүп калса, голубой цвет менен көрсөтүп коет: "Вот у вас мальчик, мальчику синий цвет красивый" деп. "Желтый цвет красивый" деп ошолорду көрсөтөт эле. Анан жанагы алып аткан адамдар да буну менен сүйлөп: "Какой ты миленький" деп. Аны мен кыла албайм да, мен только туруп алып, мынтип он күндү кармап алып: "Цветочек берите, цветочек берите" деп ушинтип тура берчүмүн да. Анан бул болсо: "Энешка, сиз вообще сата албайсыз" дейт мени карап. Мен айтам: "Балам, мени көргөндө, эскемпирди көргөндөй эле көрүшөт" десем, анан: "Эне, сиз жасай бериң, мен сатам" деп койду. Ошентип биз 20-30 гүлдү сатып коебуз. Ошол 20-30 гүлдүн акчасы 250 сомго жетпеген каражат болот. Ошентип күн сайын Айсулуу эже үйдө отуруп шарларды үйлөйт. Ал эми 6 жашар небереси Эрмек чоң дүкөндөрдүн алдына желим гүлдөрдү сатат. Эрмектин чакан бизнеси күн сайын чоң киреш алып келбейт. Анын үстүнө башка соодагерлер чоңдукка салып кекетип кетишет. Жүрөк ооруткан окуяга журналист Дайырбек Орунбековдун үй бүлөсү күбө болушкан. Албетте, алар жардам берүүнү чечишкен. Биринчи жолу бул ушул айланада желим шарик гүлдөрүн сатып, башка сатуучулар ага тоскоол болуп кубалап аткан мен келишим көрүп калыптыр. Ал мага айтып келгенден кийин мен Эрмекти издеп таап, анын жашоосу менен тааныштым. Эрмектин атасы 2 жыл мурда каза болгонун айтышты. Апасы 7 ай мурун Россияга жумуш издеп кеткен боюнча паспортун жоготуп, акыркы жолу март айында байланышкан боюнча дайынсыз экен. Апасы боюнча да биз Москвадагы ички иштер министрлигинин өкүлүнө кайрылып маалыматтарды бердим. Эрмек бүгүнкү күндө 1,5 жаштагы карындашы, 4 жаштагы иниси жана тайнесинин оорулуу апасы болуп бир бөлмөлүк квартирада жашашат.
Акыркы 3 күндөн бери социалдык тармактарда кызуу талкуу жүрүп, элдин колдоосуна ээ болгон постту Дайырбек Орунбеков жаш ишкер Эрмек жөнүндө жазган. 1 июнь балдарды коргоо күнүнө карата Эрмектин гүлүн сатып алып, жардам кылалы деп эл журтка чакырып таштаган. Ошону көргөндөн кийин ушу балдар күнүнө карата Эрмек бир кайрымчылык кылбай, бирөөдөн сурабай, өзүнүн эмгеги менен мындай ак эмгеги менен пайда таап, башкаларга үлгү болуп атканын ушул коомчулукка көрсөтөйүн деген максатта интернет, социалдык сеттерге жаздым эле. Бүгүн ал аябай чоң талкууга алынды. Кыргызстандын бардык аймагынан алдын ала Эрмектин ошо кичинекей ишкерчилигине көмөк кылалы дешип каражат топтошту, 30 миңден ашык каражат топтолду. Азырдагы ушул жакшы боорукер адамдар бунун тайнесинин колунан жасалган гүлдөрдү сатып алалы деп чогулуп атышат. Аябай мен ойлогондон дагы көп адамдар чогулду. Мен ошол биз ойлогондон дагы жакшы адамдар көп экенине ишендим. Азыр биздин алдыбызда эле билим берүү министри дагы Эрмекте келип кабар алып, өзүнүн белектерин тапшырып, күздө бул мектепке барат. Бара турган мектептин жетекчилиги менен сүйлөштүрүп, баарын дайындап коюп кетти. Андан тышкары дагы Эрмекке ар кандай жардам кол сунуулар болуп атат. Мен ойлойм, мындан ары дагы ушул массалык маалымат каражаттарына чыккандан кийин Эрмектин бул Кыргызстанда эң жаш ишкер, Кыргызстанда эң жаш үйдүн кожоюну, бул башкаларга мындай стимул, үлгү боло турган жаш мырза катары дагы кол сунуп жардам бергендер болот деп ишенем. Социалдык түйүндө тараган бул чакырыкты көпчүлүгү кабыл алып, 7-чи микрорайондогу чоң дүкөндүн алдына эл аябай көп чогулду. Чындыгында Эрмек бул майрам күнү да желим гүлдөрүн сатканы келген. Бирок жардам бергиси келгендер гүл сатып албаса да, Эрмектин келечегине өз салымын кошуп, көңүлдөн чыгарган акча каражатын тапшырып жатышты. Чогулган акчаны да элдин арасынан атайын чыгып келгендердин көзүнчө чогул санашты. Жок, мага количествосун айтыңлар да. Канча штук? Канча штугун айтыңлар? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жыйынтыгында 117 миң сом акча каражаты чогулду. Топтолгон элден обочолонуп турган жигит сөзүн бар эле деп Эрмекке келгендеги максатын айтты. Бияктан курулуш компания Кыргызстандын Бишкекте турабыз. Ошо алара үчүн жардам берейин деп бияка келдик. Кече интернеттен, YouTube'тан көргөнбүз. Бир аз болсо да салымын кошуп кетейик деп кеттик алардын ырасы үчүн. Кийим кечек жагынан, тамак аш жагынан атасы эмеси, апасы Россияда экен, аны документ кылып бул жака алып келгенге аракет кылып атабыз да, чара көрүп атабыз. Поезддан болобу же самолеттон болобу жол киресин баарын төлөп берейик деп атабыз да алар арасы үчүн. Ошого даярбыз. Анан Эрмектин кайсы муктаж болсо ошону өзүнүн жоопкерчилик алып мындай жардам бергенге даярбыз да. Курулуш компаниядан болсоңуз үй жок турбайбы? Жок, биз эми куруп атабыз. Үй эме кылса биз иншалла Аллах үчүн үй беребиз. Жакшы ой, илгери үмүт менен уюшулган бул жолугушуулар мынтип күтүлбөгөн жерден Эрмек үчүн бактылуу жыйынтыкталды. Желим гүлдөрдү сатып алам деп келгендер 117 миң сом акча каражатын чогултуп беришти жана Эрмекке Данмастер курулуш компаниясы бир бөлмөлүү үйдү белекке бере турган болду. Биз Алла ыраазы үчүн ушу Эрмекке ниет кылдык. Одна комнатый эртеңден биринчи күндөн баштап чек жазып беребиз да, буюрсачы. Одна комнатый белекке бере атабыз. Канча акча чогулду деп ойлойсуз? Мен билбейм. Чоң акча чогулса эмне кыласыз? Каяка жумшайсыз? Мен кызымдын кредити бар. Если ошонун кызымдын кредитин төлөп алсам мен анан ыраазы болот элем. Болушка сынай эметпедим, жокмун. Канча кредит? 100 миң алган. Ошонун айынан эле ушуну чуркап жүргөбүз. Андан сүйүнөрсөз болот, сүйүнөн чогулду уже. Мен аябай эметип турган жерим анан ошого уктабай 500 гүлдү жасап коеюн, ошондон кичине болсо да тыйын чыгып калабы деп азыр дагы чуркап барып 30 жазсам колуман алып коюшту анан. Чогулган акча каражаты Эрмектин тайэнеси Айсулуу эженин колуна эл алдында тапшырылды. Көп түкүрсө көл болот. Көпчүлүк чогулткан акчага бир туруп таң калып, бир туруп ишенбей турган Айсулуу эже баарына ээлип ыраазычылыгын билдирди. Биз бирөөдөн кайыр сурап же бирдеме сурап турган жерибиз жок эле. Эми баарыңарга ыраазычылыгымды билдиремин. Баарыңарга рахмат. Бизди ушунчалык урматтап, бизди эметип түшүнүп, мына дайырга узун өмүр берсин. Мен бул болбосо мындай даражага жетмек эмеспиз. Бул мындай болуп ажиотаж болуп кетмек эмес.
түшүнгөнү бар экен, түшүнбөгөнү бар экен. Биз үчүн өтө кызыкча болуп кетти да бул күндөрү. Мен өзүмө кызыкча эле сезип калаты болуп кеттим. Ошон үчүн баарыңарга өзүмүн ыраазычылыгымды билдиремин. Баарыңарга рахмат, келип мени урматтап ушул эрмектеп келгениңерге баарыңарга рахмат. Дайырге, дайырге Алла разы болсун. Дайырдын эмеси менен биз ушундай даражага келдик. Дайыр болбогондо мүмкүн биз мындай болмок эмеспиз. Ошол эле 20 гүлдү сатып эле алгылачы деп жалдырап жүрө бермекпиз. Ушул дайырдын эмеси менен болгон иш. Анан Айсулжа куттуктайм сиздерге Арафат деген ишкер жигит бир квартира белек кылды. Куттуктайбыз. Рахмат. Рахмат, мен баарыңарга рахматым айтам. Анан аябай толкунданып турам мен дагы. Эртең ошол дүйшөмбү күнү барып эрмекке квартираны өзүнө каттап беребиз.